Жашыл экономика боюнча дүйнөлүк рейтингдин 2014 жылкы көрсөткүчүндө Кыргызстан 178 өлкөнүн ичинен 125 орунда. Бул рейтингдеги алдыңкы ондукту дээрлик батыш Европа өлкөлөрү болуп, алардын арасында 4 позицияны ээлеп Сингапур кошулган. Бул өлкөгө барып калсаңыз, көчөдө түкүрүп же таштанды таштай көрбөңүз, болбосо 1000 Сингапур доллары өлчөмүндө штрафка тартыласыз. Бул $750 же азыркы курс менен санаганда 50 000 сомдон ашат. Ал эми рейтингдеги 9-орунду ээлеген Швеция таштандылардын 96%-ын утилизация кылат. Айтмакчы, Кыргызстандын борбору Бишкектин четиндеги таштанды свалкада ушул тапта 100 миллион тонна таштанды топтолгон. Капитал бүгүн жашыл экономика темасына кайрылат. Алдагы жарым саатта биз менен болуңуз. Ошентип май майрамдары дагы башталып, дагы бир канчасы алдыда. Майрамда кыргызстандыктар Ала Тоо аянтына чыккан сайын тазалык ишканасынын кызматкерлеринин жумушу күчөйт. Мэриянын маалыматында бишкектиктер айрыкча эгемендүүлүк күнү, көз карандысыздыкка, эркиндикке жеткенин өзгөчө майрамдап, бир эле Ала Тоо аянтында 180 куб таштанды калтырат. Жаңы жылда шаардыктар аянтка 150 куб акыр чикирин калтырат. Ноорузда эл аянтка аз чыккандыктанбы 100 куб таштанды топтолот. Май майрамдарында дагы кеминде 50 куб топтолот. Адатта күн сайын борбордук аянттан 20 кубка чейин таштанды ташлат. Жалпысынан шаардан күнүнө 600 тоннага чейин таштанды чыгарылат. Ошондо Бишкектин калкы 1 миллион десек, ар бирибиз күнүнө 1,5 килограммдан ашык таштанды таштайбыз. Таштандыны алгач үйдөгү, офистеги таштанды челекке түшүп, ал көчөдөгү таштанды бактарга жеткиребиз. Анан ал таштандыны убагында тазалабайт деп мэрияга доомат коебуз. Эмнеси болсо да тазалыктын кызматкерлери анын баарын тазалап, унаага салып, шаардын сыртындагы свалкага жеткирет. Свалкада ушул тапта 100 миллион тонна таштанды топтолгон. Булардын ичинен эң эле көбү жана көйгөйлүүсү желим баштыктар. Айтмакчы, бир желим баштыктын чирип жок болушу үчүн 1000 жылга чейин убакыт талап кылынат. Ал эми желим бөтөркөлөр 450 жылда чирийт. Салыштырмалуу булгары бут кийим 25 жылда чирип жок болот. Тамекинин калдыгы 10-12 жылда. Тетрапак же сүт сок куюлган кутулар 5 жылда, кагаз баштыктар болсо 1 айда чирип жок болот. Дүйнөлүк тажрыйбада бул проблема чечүүнүн жолдору эч ак эле табылган. Өнүккөн өлкөлөрдө элдер таштандыны кагазды өзүнчө, желимди өзүнчө кылып сорттоп, анан кайра иштетишет. Мисалга биз өзүбүздү мактана салыштырып жүргөн Швейцарияда кадимки эле бир колдонуудагы чай пакеттин калдыгын 5ке бөлүп сорттошот. Этикеткасын картонго кетсе, пакеттин өзү кагаз калдыкка, чайдын чамасы компостко, бекиткен скрепка колдонулган металлга, ал эми жиби болсо атайын белгиленген таштанды баштыкка салынат. Ошону менен бул өлкөдө колдонулган кагаздардын 70%, желим бөтөлкөлөрдүн 71%, ал эми айнек бөтөлкөлөрдүн 90% кайра иштетилет. Айтмакчы, Швейцарияда сатылган батарейкалардын бири дагы таштандыга ыргытылбастан кайра өткөрүлүп, анын 60% кайра иштетилет. Швейцариялыктардын таштандыга болгон мамилеси, ал жакта жашап иштеген кесиптешим Манат Сулайманов айтып берет. Forbes журналынын изилдөөсүнө ылайык дүйнөдөгү экологиялык таза 140 өлкөнүн ичинен Швейцария дайыма алдыңкы катарда. Чындап эле изилдөөсү жок деле көчөдө жөнгүн болобу, майрамдын эртеси болобу, чачылып жаткан бөтөлкө, тамак аштын калдыгын, деги эле таштанды табуу кыйын. Тиричилик кызматы элдер уктап жаткандагы таңкы 5те ишин баштап, элдер жумушка барганча көчөдө кыл калтырбай жууп тазалап кетишет. Alors actuellement, c'est une entreprise qui est chargée d'éliminer les déchets. Alors tout ce qui est bois, plastique, tout ce qui peut être brûlé. Швейцария 90-жылдарда эле акыр чикирден арылуу саясатын баштаган. Ошондо баары жапыр чоң реформа жүргүзүшкөн. Дээрлик баардык дубандарда мыйзамдар кабыл алынып, акыр чикирди туш келди таштагандарга катуу чараларды көрүү иштелип чыккан. Мен бала чакта мектепте окуп жүргөндө картон, кагаз тапшырып акча чогултчубуз, айнек бөтөлкө дагы өткөрчүбүз. Калган нерсенин баары бөлүнүп олтурбай эле жалпы таштандыга кетчү. Ал кезде Швейцария такыр эле кир болчу деп айта албайм, бирок ыпластан арылуунун жаңы жолдору керек болгон. Pour le traitement des piles, les appareils électroniques, la même chose. Акыр чекирдин баары үйдөн чыга электе эле ондогон баштыктарга майдаланып бөлүнөт. Бир караганда ашкана консервалардын өзүнчө, айнек бөтөлкө, желим бөтөлкө өзүнчө, кагаз менен калың картон башка контейнерге, техника калдыктар жана керектен чыккан эмеректер дагы башка жакка, батарейкалардын өзүнчө бөлүнүшү өтө эле майдаланып, башты айланткан убарадай көрүнүшү мүмкүн. Бирок швейцариялыктар үчүн бул катардагы көнүмүш адат. Жада калса эскирген дары-дармек менен ашкана майдын калдыгы деле жалпы ыпыр-сыпырга аралаштырылбайт.
Үйдө чогулган таштандын бардыгы мына сиздер көрүп жаткандай атайын мындай ак баштыктарга салынып милдеттүү түрдө ташталышы керек. Эгерде ушундай ак баштыкка салынып бирок туш келди ташталган таштанды табылса, анда ошол мыйзам бузган кишинин аты жөнү бат эле аныкталса болот. Анткени мына өзүңүздөр көрсөңүздөр ушул баштыктардын четинде атайын дүкөндүн коду бар. Айта кетчү нерсе, бул баштык жөн эле сатыла бербейт. Баштыкты сатып алаарда кардар өзүнүн аты жөнү берилген кагазды документти көрсөтүшү керек. Ошол учурда гана сатылат да. Анан мыйзам бузуучу бат эле аныкталгандан кийин ошол киши жашаган дарекке айып кат аркылуу жөнөтүлөт. Адатта ар бир көп кабаттуу үйдүн жанында ондогон контейнерлер бар. Андан тышкары ар бир райондун өзүнө тийиштүү чоң таштанды жайлары бар. Жалпысынан таштандынын 50% кайра иштетүүгө жөнөтүлсө, калган жарымы ооруканаларды жылытууга жумшалат. Бир чети шаар акыр чикирден жеңил кутулса, экинчиден мэриянын бюджетинде жылуулукка корой турган каражат үнөмдөлмөкчү. Ça correspond au nombre de tonnes qui ont été récupérées l'année passée. Мыйзам катуу иштеген жерде таштанды аз болот деген туура эмес. Албетте, өкмөт контейнерлерди бат-бат алмаштырып, көчөнү тазалап туруусу керек. Бирок негизгиси адамдын өзүндө болуп жатпайбы? Тазалык деген ураанды бала бакчадан тартып эле жаттатылат. Андан ары мектепте, окуу жайдын ар биринде окутулат. Таштандынын жанында сиз студент менен катардагы министрди деле кездештире аласыз. Баары ээлеген кызматына карабай мыйзамды сыйлашат. Таштанды чыгымга караганда киреше көп алып келет. Мисалы, техника батарейкаларынын 60% кайра кайтарылып иштетүүгө жөнөтүлөт. Ал эми айнек бөтөлкөнүн 90% кайра дүкөндөргө кайтарылат. Керек болсо ичилген чайдын чамасы деле жөн кетпейт. Анын баары компосттун контейнерине төгүлөт. Жер үйлөрү барлар компосту короонун четине, чуңкурга чогултса, көп кабаттуу үйдөгүлөр компосту челектерге ыргытышат. Андан ары ал жер семирткич катары пайдаланылат. Бул болсо жана компост үйдөгү жанагы тамак жасап атканда жашылчалардан арткан кабыктар, кофенин, чайдын арткандардын баарын мен бияка алып келип, бул компостко алып келип таштайм. Мынакей. Бияка алып келип таштайм, анан бияктан чирип, бул бизге минеральный удобрение болот агыротко. Айта кетсек, туш келди ташталган таштанды үчүн 200 франк, башкача айтканда 17 000 сомдон ашык айып каралган. Чогулган таштандынын баары бир баштыкка салып ыргытылып жиберсе, ким билмек эле деген ой кетиши мүмкүн. Бирок анын баары алдын ала ойлонулган. Ээн жерге ташталган баштыктар боюнча атайын полиция бар. Баштыктын ичи бат эле бошотулуп, ар бир зат эринбей өз-өзүнчө иликтелип, мыйзамды бузган жаран бир заматта аныкталат. Анын үстүнө видео көзөмөл көчөдө көп болгондуктан күнөөлүүнү табуу кыйын деле эмес. Май байрамдарында баарыбыз эле тоого чыгып, таза абада эс алганга качабыз. Бирок ошол жаратылышка чыккан сайын дээрлик ар бирибиз аркабыздан таштанды калтырып, тоолордун кооздугун дагы, тазалыгын дагы кетирип жатабыз. Кыргызстандык ишкер теги Жаңы Зеландиялык Брэд Бренеман кезинде анын өлкөсүндө дагы ушундай эле абал болгонун айтып, кыргызстандыктарды жаратылышка аяр мамиле кылууга чакырат. Я очень люблю отдыхать в природе. Мы в кемпинг каждый год где-то в Кыргызстане куда-то ездим. Мен таза абадан дем алып, жаратылыш койнунда эс алганды жакшы көрөм. Үй бүлөбүз менен такай Кыргызстандын кооз жерлерине чыгып турабыз. Бирок көп жерлерден таштандыны көрөм. Ушундай кооз табигатты кантип булгашат, кантип ушул өзүнүн калдыктарын таштап кетишет, түшүнбөйм. Албетте, мындай кооз жаратылышты коргош, сакташ керек. Природа портит вид. И вот это то, что мы смотрим сегодня, это нельзя портить, на самом деле, я так считаю. Вот, пару метров до истока. Это еще не все. Я вырос на Фиджи, маленький остров, в Новой Зеландии и частично был в Америке. Мен өзүм Жаңы Зеландиянын Фиджи аралында өсүп чоңойдум. Негизинен Жаңы Зеландия менен Американын ортосунда чоңойдум десем болот. Менин эсимде, ошол 70-жылдары дагы Зеландияда жолдор, көчөлөрдө таштанды жатчу. Ошол жылдары ТВ басма сөз аркылуу катуу үгүттөө жүрүп, элдин менталитетин өзгөртүү аракети жүргөн. Анын жыйынтыгы деп айта алам. Азыр Зеландияда, АКШда таштанды жок. Мында Сингапурдагы жакшы үлгү боло алат. Ал чоң айыппулдар менен таштандыны
токтотду окшойт. Менимче мыйзам кабыл алуу маселени чечпейт. Негизинен жарандардын жоопкерчилиги жогору болушу абзел. Мисалы ар бирибиз өлкөгө мыйзамдардын жана эрежелердин аткарылышына жардам беришибиз керек. Мисалы биз бирөөнүн таштанды таштаганын көрсөк дагы унчукпайбыз. Андай болбошу керек. Кыргызстана, если я что-то делаю, кто-то это видит, и я могу попасть, короче. То есть мы друг друга помогаем, чтобы все было лучше. Да, контролировать. Но мы часто видим, когда я езжу, и я был почти везде в Кыргызстане, кроме Баткена, в принципе, не был Баткен. Мен айыл жерлеринде да болгом. Көрүп калам, кээде короосу таптаза. А дарбазанын сыртында толо таштанды. Бул кайдыгерлик, өзүмчүлдүк. Үйүбүз гана эмес, жашаган аймагыбыз, өлкөбүз дагы таза болушу керек. Просто никто не обращает внимания сейчас, но Кыргызстан становится очень популярным местом для отдыха. То есть очень много туристов. А если они снимают везде мусор на фотоаппарате, потом выкладывают такие фотографии, это нехорошая реклама. Наоборот, мы хотим, чтобы они это снимали. Вот. Горы, снег, природа, а не мусор. Вот. Вот это. Здесь бутылка. Это даже не выпили. Уже не могу. Уже все. Ой. Вот, в принципе, в течение 10 метров мы столько мусор собирали. 10 метр бастык окшойт, ушунча таштанды. Капчыгайдын ичиндеги акыбалды элестетип да болбойт. Бир жолу тазалап, андан кийин үйрөтүш керек таштанды таштабаганга. Один раз чистить, потом обучать, чтобы больше не сорили. Я смотрел в интернете несколько дней назад, кит или 2 кита вот погибли, умерли, то есть на берегу. Жакында мен интернеттен 2 киттин өлүк денеси жээкке чыгып калганын окудум. Киттердин өлүмүнүн себебин аныкташ үчүн ачып караганда, алардын ичинен тонна желим бөтөлкө тапкан. Алар таштандыны жутуп алышкан. В горах тоже. Да, это по сути глобальная проблема, да, сейчас? Это глобальная проблема, это не только здесь. Ооба, бул глобалдуу маселе. Ошол эле маселе, бирок биз өзгөрүүнү өзүбүздөн башташыбыз керек. Последующее. Да. Катуу таштандылардан сырткары экологияга олуттуу зыян келтирген бул канализациялык агындылар. Айрыкча Ысык көлүнүн жээгиндеги эс алуу жайлар. Бишкектин четиндеги көп сандаган жаңы конуштар борбордук канализацияга кошулбастан аң казып коюп эле агындылардын баары жерге сиңет. Өнүккөн өлкөлөрдө болсо агындылар биологиялык тазалоодон өтүп, сугат иштерине ошондой эле техникалык максатта колдонулат. Кыргызстанда дагы мындай тазалоо системаларын орноткон бир нече компаниялар бар. Бирок көп учурда бизнес пайданын аркасынан түшүп, социалдык, экологиялык жоопкерчилигин унутуп коет. Аны эске салган мыйзамдар дагы Кыргызстанда катуу иштебейт. Негизи адам баласы бул жаратылыштын өзү бир бөлүгү да. Биз да жаратылышпыз да, туурабы? Кудай таалам жараткан. Анан мен ушул Кара булакты алганыма 13 жыл болду. Вот илгери бу жерде малчы турчу экен, колхоздун кою. Анан мына 13 жылдан бери ушу жалаң жылда бак тигип атып, момунча бактын баарын тиктим. Бул ошол келгенден бери тигип аткан турбайсызбы? Кол менен тигилди да. Очистное сооружениени биринчи курдум. Туалеттен чыккан, жанагы столовойдон чыккан аткот немелер каяка кетет. Ал ушул жакка кетет. Чыкпайт да мына. Силер туалеттин үстүндө турасыңар азыр. Мына бүт аткоттун баары боякка келет мына. Бүт аткоттун баары мына могу люкка келет. Анан люктан насос менен соруп турат бияка. Азыр могу жерге көрөсүңөр соргонун. А тиги болсо тияк система иштеп атат. Оны көрдүм, барбаташ болуп. То есть бу жерде эми принцип мындай, бул суусун өзүнчө бөлүп, жанагы калган кою эмелердин катуу заттарды өзүнчө бөлүп, анан кийин суусу болсо кетет агып жердин түбү менен, таза суу. А беркин суусу түбүндө кала берет, анан бир ичине чыгарып туруш керек. Удобрение болот да. Удобрение. Конечно, сон удобрение да. Ал технический вода. Аны мындай полип-салипке тигилер пайдаланса болот сонун. Полипке бирдеке жууганга таза суу.
тоонун башында туруп муну эмне курасың, эмне кереги бар деген дагы эмнелер ар кандай ой пикирлер пайда болду да. Эң үстүндө турсак, суунун башталышы тоодон башталат да. Анан биринчи биз курушубуз керек да, очный сооружение. Бизден чыккан суу таза болуунан барыш керек дебизбей. Ошон үчүн мен ошол ашкананы, тиги очный сооружениени курдум. Биз баардык эркиндиктен, мүмкүнчүлүктөн пайдаланабыз, бирок ошол эле маалда жоопкерчилик дээрлик жок болсо да. Анан ушул жагынан алып караганда бүгүнкү күндө бизнесте кандай бир мындай кандайдыр бир өзгөрүүлөр барбы ушул жагынан? Бизден кийин эмне болсо ошо болсун. Мен көргөн жокмун, чыгып мени көрбөсө болду деген орустар айтканда маяката с краю деп коет да. Ушундай. Жоопкерчилик кайдан болот? Жанагы маданият бизде жок да. Мисалы жөнөкөй эле туалет маданият бизде жок болуп атпайбы? Бишкектен көлгө чейин алалычы. Любой кафе, ресторандар бар, ошолор хозяиндары курат, тамак ичсе экен дейт, акчасын төлөсө экен дейт, туалетке кирип эмне болоорун түшүнбөйт да. Аны билесиңер, любой туалетке кирсең, жарым саат жүрөсүң, баягы жыттан кутулуш үчүнчү минут. Анан кийин ресторанга кириш керек. Мына ошондой маданият бизде. Чет өлкөдөгү баягы башка өнүккөн мамлекеттердин маданиятын көрүп келген бизнесмендер буга көз карашы башка да. Тез өскөрөт. Эгер жанагы эч жакка чыкпай кошунасынан башка эч кимди көрбөгөн кишилер баягы чылгый боюнча эле калат да, чылгый эле кыргыз. Алар бул бизнес чөйрөсүндө жанагы биз айтып аткан маданият, жаратылыш, тазалык, жоопкерчилик дегенде алар еще дагы 40 жыл, 50 жыл барыбынан ойгонот. Мына мен мисалы өзүмөн айтайын, мына мен дүйнө жүзүн кыдырып жүрүп адам болдум да. Мен деле дүйнө жүзүн кыдырбаганда мен баягы илгерки эле чылгый эле баягы кыргыз эми качып кетсе бир жакшы койчу болмокмун да чабан. Негизи мисалы үчүн бизнес баягы природада, жаратылышта кандайдыр бир нерсе курарда көп учурда ошол жаратылышты өзүнө ылайыктап алат да. Мисалы үчүн баягы бактырактар кыйылып кеткен учурлар көп болот. Мисалы үчүн тоонун чокусунда болсо карагайларды кыйып ийген учурлар көп болот. Мен бул жака келип биринчи көңүл бурган нерсе мисалы үчүн ошол дээрлик такыр жерде мындай жаңы көчөттөрдү байкадым да. Демек бул кичине мындай башкачараак тенденция болуп атат да. Муну тигиш керек болду. Бул жерде бирдеке кылыш үчүн бак тигиш керек. Бак тикпесе, бак өсүп турбаса, вообще көрүп болбойт да. Такыр жерде эмне жарашат? Эчтеке жарашпайт. Только бак, жаратылыш, кислород ушундай да. Чөп, мына могу газон, ушунун баарын сугарып. Эми буга суу чыгардык да, суу. Ушунун ар бир жеринде суу бар. Жанагы капельный орошение деп коет экен. Капельный орошениени кийридим ушуга. 6 жыл жүрдүм ушуга. Сууну кийрей албайчы. Башында түшүнбөйбүз да, сууну түшүнбөйбүз, кантип. Мен 6 жыл бакыт экенин үйрөнүп жүрдүм. 6 жыл үйрөндүм. 6 жылдан кийин түшүндүм. Бул мен саякмын да, тиги суу самырда жүрүп мен мал баккандан башка, малдын туягын санагандан башка менде эчтеке жок эле да. Бул жерде канча түр бактарак бар? Биякта негизинен мен баарын тиктим да, бергечи. Өсөткөндө эле баягы тиген ушукен деп эле мен баарын эле тиге бердим да. Алма өрүгүндө эле баткендин, черешнясын баткендин. Ошонун баары барбы? Ой, алардын баарын тиктим да. Ошо качан баягы өрүк бушат деп күтүп отуруп 4 жыл күтсөм эчтеке бушпайт баягы куштар. Көрсөм мен аны бакыт кыйнап эле жөн эле тигип турдум. Анан кайрадан ылдый көчүрүп, анан ылдыйла жакка үйүмө көчүрүп бар, ошо жака тикпедим. Мына аяктан уже эми кичине урожай бере баштады. Анан кийин бул жерде терек өсөт экен. Кайың, терек, арча, шилби, карагай, могу долоно. Анан дагы могу тиги суу самырдан алып келдим. Суу самырдын кайыңдары жакшынакай болот экен эле. Анан суу самырдын талдарын алып келип тиктим. Эми тоого жакыныраак ошол баары эле чыдай бербейт экен бияка. Көп учурда мисалы үчүн бизнес баягы өзгөчө Кыргызстандын шартында да, мисалы үчүн баягы акча табуунун аркасы менен эле баягы ошол жаратылыштын аркасы менен акча табууну көздөйт, бирок ошол эле маалда эч кандай бир орусча айтканда отдача кылгысы келбейт. Ошондой сезилет да. Бул чын менен эле канчалык чындыкка жакын болушу мүмкүн? Эми бул чындыкты биз көрүп эле атпайлы. Бул жанагы чоң жанагы тоо гендери менен байланыштуу болуп атат. Бул негизичи тоо гендери менен байланыштуу болуп атат. Тоо гендери болгондо бүт жанагы жаратылыштын баягы немелерин баары бузулат. Анан ал жанагы аларды жөн эле касып алып, даяр алтын жок да, касса эле алып эле чөнтөккө салып эле анан шакек жасап ийгенде. Аны деген жанагы химиялык жол менен анан бөлүп алат экен да. Бөлүп алганда ага суу керек экен. Ага сууга анан суу каяка агат? Сууну бир жерге агызыш керек. Ал бир жерге чөлөк
бир жерге тиги көлмө кылып анан катып коюп атабыз дейт. Ничего подобного. Ал агып жүрүп отуруп суу деген өзүнүн эмесин табат, жолун. Жердин асты менен жүрүп отуруп дарыяга кошулат. Мына ушундай азаптар бар да. Андан төмөнкү деңгээлинде деле ушул сыяктуу көрүнүштөр болуп атпайбы? Ошол эле көлдүн жээгине барганда деле мисалы үчүн агындын баары каяка кетип атканын деле деген жада суроо бар Бүт эле да. жанагы сууга куюп атат да. Баары эле сууга куюп атат. Баштан эмне болуп атканын иши жок. Бүт эле келтирип көлгө куюп атат. Ошон үчүн көл бүгүнкү күндө көл аябай катастрофический абалда турат. Абалда турат. Жанагы жатаканалардан, ашканалардан чыккан тиги канализациядан тышкары жанагы суулар кетип атпайбы? Ал сууга эмнелер гана куюлган жок. Ошол жерге машинесин жууйт, ошол жерге коверин жууйт, ошол жерге барып жанагы кыгсык эмне жээгинде мал салып ушундай иши кылып чоң проблема да. Бул эми өкмөттүн деңгээлинде чечилчү маселе. Өкмөт муну талап кылыш керекпи же бизнестин өзүнүн дагы бизнестин жалпы эле адамдардын аң сезими ушуга келиш керекпи? Жалпы аң сезим. Жалпы аң сезим. Анан жанагы закон, негизги закондор түзүлүш керек. Же бирок ошол эле маалда мисалы үчүн аң сезим болбосо ошол эле закондорду анча мынча акча менен ошондой болот. өтүп кеткен мүмкүн эле болуп Ошондой атпайбы? Жана санэпидстанцияга бирдеке бере коюп эле жанагы очной сооружениени курбай эле жөн эле жерге чукуп эле куюп койбойсуң деп мени шылдыңдашпады муну курганда. Ошондой эле нерсе болуп атат да. Биз азыр ошондой да мисалы. Анан ал жерде ошол санэпидстанция барсаң ошондой эле маселе баардык жерде ошол. То есть бул жалпы коомчулуктун проблемасы. Эми ошондон суурулуп чыгып жанагы кандай болуш керек деп моданы формировать этиш керек да. То есть мындай пример болуш керек да. Мына сиз айтып атасыз, бул жерге мисалы үчүн суусун чыгарып келип, мисалы үчүн бактаракты сугарганга жаңы технологиялардын көп жаңы технологияларды колдонот экенсиз да. Мисалы үчүн ошол эле капельное орошение, тамчылатып сугаруу же болбосо ошол эле мисалы үчүн жанагы тазалоо системасы орнотулган. Мындан тышкары дагы кандай пландар бар? Мисалы үчүн ошол инфраструктураны жаратылышка зыян келтирбегендей деңгээлге жеткирүү боюнча. Эми бул жерде негизги жанагы бул эми туалеттен чыгат да биз негизи эле. Бу жерде гостиничный комплекс, ресторан болгондон кийин ошондо чыккан жанагы начар кир суунун баары тиги очное сооружениеге барат. Это главный нерсени мен жазадым. Андан тышкары мен сотрудниктерге айтып атам. Бир жерде мындай салофан пакет, окурка жатып калбасын. Мен могу жерде даже сотрудниктерим ушу территориянын ичинен чеккенге болбойт. Демек чекпегиле дейм. Чекпегиле. Но чеккен кишилерге урундарды койдук ар кайсы жерге. То есть шартты түзүш керек. Келген киши мисалы чегет да. Анан ал ошол баарын коюп койсок, бул уже тартип, бул уже тарбия да. Ар кайсы жерде урун бар. Анан мусорду, андан тышкары мусорлор бар да. ПЭТ деген жанагы полиэтилен деген бар. Аларды өзүнчө жай бар. Аларга чогулта берет, анан алып барып анан жанагы перебочкага ташып беребиз. Тамак эмес чыгат жанагы отходдор. Аны менде мал бар. Иттерим бар. Ошолорго беребиз. Ошо менен бизде безотходный производство. Ошон үчүн экорезерв деген шу да. Демек жанагы полиэтилен баштыктар сыяктуу мусорду бул кайра иштетүүгө берет экенсиңер. Конечно, мен алып барып берем. Анан буяка каяка алып барам. Коюп койсом, монун баары Жөн биз баарыбыз эле алып барып тиги мусорный полигонго ыргытып жатпайбызбы? Эми ошо жанагы маданиятта жоопкерчиликте болуп атат да. Досторум, каякта жүрөсүң, каякта жоголуп кеттиң дейт. Ай, мен жаңы жашоону жашап атам дейм да. Анан кээ бирөө ойлойт, бул башкача бир балакет бир жашоону башкача ойлойт да сразу. Анан келет да, анан жаңы жашооң кандай деп метет. Мен келчи деп анан баарын көргөзөм. Мына мындай тазалык, бул жерде экология, таза аба, айран, сүт, каймак, кымыз, ат минбей. Анан бул жерде дагы мына бул жердеги трос бүтөт, бул жерде бир топ нерсе бул жерде курулат, кийинчи ресторандар курулат. Анан жанагы мончону баштабадым, мен бу жерде дагы мончолор курулат. Анан бул жерде мына маршруттар бар. Жөө маршрут, ат минген маршрут. Ошо менен келген элдер ошо эс алып кетип атышат. Сиздин жаңы жашооңуз мындай башкаларга жугуштуу болуп атабы? Болуп атабы сизде? Эми далай уже келип бияка келип көрүп атпайбы? Ишенбей, тоонун башына не койчу, неужели ушул жака койду деп ишенбей келип көрүп, анан ушундайды койсо болоруна көзү ачылып, анан баары түшүнгөндөн кийин азыр ысык көлдө көп киши мына мен койгонум уже 4-жыл кетти. Мени көрүп алып, далай киши коюп атат. Бул эми бирок арзан деле оокат эмес да. Эми жок, эми бул оккупация же. Азыр деген шаарда дагы эми райондарда очистный сооружение жок да.
Анан бул керек да, жанагы кол койгондо госкомиссия айтат да, туалеттин эмең переработканы кайда кетет? Мисалы, килеген ресторандан каяка кетет ашкананын отходтору. А бул деген маселени чечип атпайбы? Шаарда деле азыр проблема да. Куруп атат, биринин үстүнө бири куруп атат. Аны жеңил эле чечип коюп атышпайбы? Башка бизнестин өкүлдөрү жеңил эле чечип анысы жок деле жашап атпайбы? Чече берсин, ал бүгүн чечет, эртеңки күнү аларды эгерде буга түшүнүп буга көнбөсө, аларды Кудай урат. Жанагы экология менен эсептешпеген элдерди Кудай урат. Жанагы миллиондоп топтогон акчасы бир күнү өзүнө тетир иштейт да. Адам канчалык жаратылыштан нары көздөй качкан сайын ошол жерде, ошол коомчулукта катаклизм башталат. Билбейм, калганын там, ладно, простит да, калганын там 5 жол намаз окуй калсаң Кудай сактасын дейм. А эгерде экология кескин түрдө ушундай жанагы наплевательский мамиле кылсаң, орусча айтканда, Кудай Таалам сени көзүңдү тазалайт. Мен ушуга ишенем да. Мен ошон үчүн мына, мен Кудайга ишенгендин эмеси ушул. Кудай мени жараткан, ушу жаратылышка Кудай берген, мен значит муну мен эсептешим керек. Мен ушундай ишенем, бул менин позициям. Кайра ушу бизнесмендер бул жаратылышты кантип сактап калуу керек. Кантип өзүнөн чыккан жана отходдорду кантип переработка жасаш керек. То есть тазалык бул деген биздин эң негизги максатыбыз болуш керек. Мына могу жерде мен жана айтып аткан нерсе Кара Булакта кандай болуш керек негизи. Мына мен ошондой нерсени түзүп атам да, түзгүм келет. Дагы көп нерсе бар, курула элек азыр. Ал эми жаратылышка аяр мамиле кылуу менен анын ресурстарын колдоно билүү дагы маанилүү. Күн нурунун жылуулугу, газ, нефть сыяктуу башка энергия ресурстарынан айырмаланып, экологияга зыяны жок жана 70%га үнөмдүү болуп саналат. Европа мамлекеттеринде кеңири тараган күн батареялары Кыргызстанда дагы жаңыдан эле орнотула баштады. Мына могу түтүктөр аркылуу чатырда коюлган күн панелдери бар. Ошолор аркылуу мунун ичинен тоңбой турган гликоль бар. Бул болсо насостун станцияга келет. Бул жерден насостун станциядан бул үстүнөн жылган энергияны теплообменник деп коет. Теплообменниктер аркылуу эки бөлүккө бөлүнөт да. Биринчиси бул бөлүгү бул жерде көрүп тургандай 2000 литрден турган эки чоң бойлер бар. Ошонун ысык сууну жылытып берет да. Колдонгонго жана идиш жууганга же болбосо башка керектүүчү нерселерге. Экинчи жагынан бул болсо дагы экинчи теплообменник, бул болсо жылган энергияны алып туруп жанагы отоплениеге кетет. Бул жерде автоматташтырылган клапан турат. Пульт управления аркылуу өзү сандап турат да, кайсыл жака приоритетныйраак болсо ошол жака немесин энергиясын өткөзүп турат өзү которуп. Бул емкость болсо өзү негизи 1000 литрлик емкость. Бул жака бул түтүктөр аркылуу күндөн жылган энергия келет. Андан тышкары тепловой насостор бар. Тепловой насостордон келет. Анан бул жерде энергия топтолот да, ылдыйкы түтүктөр аркылуу. Вот могу бозуй. Бозуйдун алдын баардыгы теплый пол, жылуу пол. Жана күн энергиясынан жылган суу ушул жака келет да, тегиз баардыгына ушул жерден жылытып турат. Азыр өзүңөр көрүп тургандай эшикте 8 градус суук, бозуйдун ичинде 24 градус жылуу болуп турат. Кышында да кыш бою иштеп чыкты бул система. Ушул температураны кармап турат. Анан бул күн энергиясы жок болуп калганда, түндө же болбосо жана булут каптап калган күндөрдө экинчи кадам болуп, бул жерде тепловой насостор бар да. Тепловой насостор, бунун үстүндө эки тепловой насос турат. Бул түтүктөр аркылуу анын ичинде гликоль бар. Эшикте күн суук болсо, бул иштебей калса да тоңбойт да, бул -40 градуска чейин. Жылуулук насостору бул жерде 2 даана турат. Булар абадагы жылуулукту алып туруп, анан түтүктөр аркылуу ылдый жакка бул жылуулукту берет. Ал жактан теплообменниктер аркылуу ысык суу жылыйт бул жерден. Ысык сууну колдонгонго, күн энергиясын колдонгондо 85%га чейин үнөм болот электр энергиясын. Ал эми имараттын ичин жылытканга электр энергияны үнөмдөсө 45-50%га чейин үнөмдөсө болот. Электр насостор, мына кичинекей насостор бар, циркуляционный насос. Булардын потреблениеси болгону 40 ваттан 100 ваттка чейин. Бир лампочканын потреблениеси. Имараттын ичиндеги температурасын бардыгын ушул жерден эле чөтө телефон аркылуу же болбосо компьютер аркылуу текшерип, регулировка кылып, өзүңөр башкарып турсаңар болот да. Өзүңөр көрүп тургандай бул жерде күн панелдери иштеп атат. Бул жакта күн панели эшикте азыр күн жок. Булут каптап турат, бирок ошондо дагы эмете атат. Ичинде жылган энергия, мынакей насос иштеп, бул кызыл айланып аткан бул насос иштеп атат дегени өзүнүн энергиясын жана теплообменник аркылуу
ысык сууга берип атат да колдонууга. Биз өнүккөн өлкөлөрдүн жарандарынан кем калбай, алар сыяктуу эле бийик технологияларды колдонууга кызыгабыз. Алар сыяктуу эле дүйнө кыдырып саякаттаганды үйрөнүп келе жатабыз. Мына ошол барган жерлерибизден чет элдиктердин жакшы маданиятын, алды менен таштандыга болгон туура мамилесин көчүрүп келсек, бул маселени чечүүгө ар бирибиз салым кошулат белек деген ишенич бар. Ишиңизге ийгилик.